Ассалому алейкум, урматтуу Тулпар Кейти каналынын көрүүчүлөрү! Бизде бүгүндөн баштап Инстаграм баракчабыз да иштей баштады. Ал жактан дагы өзүңүздөр кызыктуу видеолордун кыскача топтомдорун көрүп тура аласыздар. Андыктан ошол жака да өтүп, жазылып коюңуздар. Мен Бекташев Мелис, Ош областына караштуу Алай районунан болом. Өзүм ушул убактылуу Бишкекте жашайм. Ушу бир ата бабабыз минип келген, аздектеп багып келген аттарды биз да минип атабыз, Аллага шүгүр. Чоң аталарыбыз, аталарыбыз ат менен, ушу улак менен өмүрлөрү өткөн адамдар. Ошолордун жолун жолдоп, биз дагы ат минип, улак тартып, ушу улак чаап, ушу эл аралап жүрөбүз. Бул атымдын аты Океан. 4 жаш болду мына жазга. Ушу бир жылдан бери улакка аралаштырып, улакка чаап, эми даярдап атам. Жаңы эле үйрөнчүк, мындайча айтканда. Көп деле чабыла элек, жаңы үйрөтүп, ушу бир жакшы ийгиликтерге жетебиз деген ниеттебиз. Атты каяктан алып келдиңиз эле? Атты Россиядан алып келдиргенмин өзүм. 2 жашында. 2 жашында. 2 жашында кунанында алып келдиргенмин. Мына бир жылдан өтүп калды. 1,5 жыл болуп, мына жазга 2 жыл болуп, 4 жаш болуп атат. Улакка чаап атам. Кандай ийгиликтер жаратты бир жылдан бери? Бир жылдан бери эми чоң улактарга деле салып атам, бирок эми ийгиликтерге жакшы эле. Эми чоң бир ийгиликтерге деле жете элекпиз. Буюрса, баардыгы келечеги алдында деп ойлойм. Анан учурда баягы суроо талап жогору болуп атат да буларга дагы. Анан канчага алып келген элеңиз мына 2 жашында? 10 000 долларга алганмын. 10 000 долларга сатып алганмын өзүм. Учурда баягы сурап аткан кардарлар болуп атабы, анан канчага тең сурашып? Эми сатасыңбы дегендер болуп атат, бирок азырынча сата турган оюм жок. Ошон үчүн азырынча баа деле айтканым жок. Мынанча беребиз деп деле айтыша элек. Эми сурагандар бар, бирок пока сатылбайт. Азырынча сатылбайт. Өзү кандай, буттары? Буттары таза. Бунун эми породасы аралашма болгон үчүн атасы першерон, энеси английский, ушундай бир күлүк жылкылар. Ошон үчүн бул өзү чоң болгону менен жакшы эле чуркайт. Чуркашында айып жок, жакшы.